Гуантанамо туткуну, 6-серия. Мен Гуантанамо түрмөсүндө отуруп чыккан номер 552 эмесмин. Мен азыр Файз Мухаммад аль Кандаримин. Мен силерге Гуантанамода 14 жыл бою эмнелерди көргөнүмдү айтып берем. Чыныгы күрөш, Гуантанамодогу чыныгы күрөш мындай болчу: ким кимди багындырат, ким кимди жошутуп сындырат деген. من سيروض من صرح هذان العالمان. Сыягы 2006-жылы тиги америкалык эки психолог Гуантанамо боюнча көздөгөн планы ишке ашпай калганын моюнга алышат. Ал боюнча кагаздарды мага адвокатым берди. Бул маалыматтар мага ачылган кылмыш ишине тиешеси бар деген таризде мага алып келип берген. Негизи бизге кандайдыр кагаз кубагаздарды оңойлук менен киргизишпейт эле, а бирок адвокатым бул маалыматтар ишиме тиешеси бар деп түшүндүрүп киргиздириптир. Айтор, эки психолог Гуантанамо боюнча план ойрон болгонун моюндашып, анан мынтишиптир: психология боюнча биз окуп үйрөнгөн мыйзамдардын баары Гуантанамодо ташы талкан болду дешиптир. التي درسوها تحطمت على صخرة غوانتنامو. طبعا هذه التهمة. Албетте, Гуантанамодогу туткундарга террорист, кежир, тиги бу деген эп келбеген айыптоолордун баары жөнү жок чаптала берген. А бирок акыйкат эмне, бирөө бирөөлөр тууралуу айтып койгон имиштер кайсы, айырмасын билиш керек да. بين الحقيقة وبين ما يقال يقولون عن الناس. أما بالنسبة فايز هو А Файз тууралуу айтсам, мурда да айткам, ал өзү дагы билим, илимге умтулган, башкаларды да ошого үйрөткөн асыл адам эле. تعليم العلم للآخرين. إذا كان شخص متطرف، إذا كان شخص Эгер ал экстремист же кара мүртөз, начар киши болгон болсо, адамдар аны колдомок эмес, түрмөдөгүлөр аны жакташмак эмес. Анын абийирдүү инсан болгонунда менде күмөн жок. أنه كان شخص يعني متواضع. بعد العديد من اللقاءات. Америкалык тарап менен болгон көп жолугушуулардан соң Кувейттин коопсуздук кызматынан турган топ Гуантанамага барууга мүмкүндүк алды. Америкалык тарап өзү да күбө болгон алгачкы араб жамааты Гуантанамада болду. Ал топ абактагы туткундардын ден соолугун сурап билүү максатында барышкан. للاطمئنان على صحتهم بالدرجة الأولى. Туткундардын чыныгы акыбалы кандай экенин өз көздөрү менен көрүү алардын биринчи максаты болчу. Туткундар кармалган жер тергөө изоляторубу же түрмөбү, ушул нерсени барып көрүп ынануу ниеттери бар эле. أن يكون معتقل أو هو سجن. جلست في المعسكر الأول. Гуантанамага келип түшкөндө биринчи туткундар лагеринде мен 2 жылдай олтурдум. Ал лагерде 1,5-2 метрлик көлөмдөгү камак камералары бар болчу. Алды артыңда, оң солуңда ким турганын көрө алчу тар камералар. Эреже боюнча биз такыр сүйлөшпөшүбүз керек эле, бирок биз ал эрежелерин көзгө илчү эмеспиз. Жазаласаң жазала, урсаң ур деп көкбеттенчүбүз. Сүйлөп койгон үчүн, мисалы, бирөөнү жеке камерага камады эле, ал жерде дагы сүйлөй берди. Эми биздин камераларыбыз деле жеке камера болчу, бирок жазалоо иретинде жеке камерага камашканда ал жерде камалган киши эч кимди көрө алчу эмес. ما تشوف أحد. أيضا كنا نتكلم من تحت الباب، فبعدين تركوا الموضوع هذا. А бирок биз эшиктерибиз жабык болсо дагы бири бирибиз менен сүйлөшө берчүбүз. Анан түрмө администрациясы макул, сүйлөшө бергиле деп, көрүнгөн жерге жашыруун микрофондорду коюшуп, сүйлөшүүбүздү жаздыра башташты. Биз ал микрофондорду көрчү эмеспиз, бирок туш тарапта алар жашырылып коюлганын сезер элек. Сурак учурунда ошол бири бирибиз менен эмне деп сүйлөшкөнүбүздү дал өзүндөй кылып өзүбүзгө айтышчу. Ошон үчүн түрмө ичи кажы кужу сүйлөшүүлөргө толуп чыкчу. Эми элестет, ар бир блокто ичи туткундарга толгон 48ден камак камерасы бар, а жалпы Гуантанамода 700 туткун кармалчу. كان مليئة لأن عدد المعتقلين في غوانتنامو كان فوق 700 شخص. طبعا من مسكوا فايز. Файызды туткундашкандан тартып мен Кувейтке үйгө майрамдарда барып турар элем. Анан кайра Америкага окууну улантууга кайтып келчүмүн. Аэропорттон чыгаарым менен бизди атайын адамдар күтүп турушчу. استقبال من عند باب الطيارة، يعني حتى بنتي أول مرة. لما استقبلونا. Алгачкы ирет бизди беш алты полиция күтүп туруптур. Алар мени, бала чакамы, аялымы курчап алышты. Кызым Далал: «Биз вип персонага айландык го, сыртта бизди лимузин күтүп турса керек», — деп коет. А апасы да азил улап: «Ооба, чын эле лимузин күтүп турса керек», — деп жылмайганбыз. Ушундай иштер болгон. امها تقولها: اي صح، في ليموزين ناظركم برا. فهذه كانت يعني اذكر اول مره 7 ساعات تقريبا. Эсимде, биринчи ирет алар аэропортто мени 7 саатка чейин кармашкан. 5 саат жөн гана күттүк, а 2 саат сурак кылды. Ошондон кийин гана аэропорттон чыктым. Ар жолу Кувейттен Америкага учуп келген сайын ошондой күттүрмөй, жүдөтмөй шаанисин кылышчу. Жөн эле кадимки сурак, суроо берет, жооп берем. Ошенте беришкенден 2 жыл Кувейтке такыр барбай койдум. Мекениме барып кайра кайтканда Америкага киргизбей коебу деп кооптончумун. Ал кезде АКШдагы окуу жайда докторлук ишимди жактап аткам. Алар менин келечегиме залал кылышын каалаганым жок. Ошон үчүн Америкадан Кувейтке көпкө барбай калдым. ما بغيتهم يضيعوني، فقعدت بامريكا، ما طلعت. غوانتنامو جاءت في ضمن Гуантанамо түрмөсүн терроризм менен глобалдык күрөшүү, террорго дүйнөлүк согуш ачуу деген саясаттын алкагында түзүшкөн. Ал күрөштүн өзүнүн мыйзамдык базасы, мыйзамдары пайда болду. Азыр 86дан ашуун өлкөлөр өзүнүн терроризмге каршы мыйзамдарын кабыл алышты. Терроризм бир нерсе менен камалган кишиге кадыресе кылмыш кылган кишиге кылгандай мамиле жасашпайт. سموها مكافحة الإرهاب، فأنت لما يقبض عليك بتهمة الإرهاب يتم Терроризм менен кармалган кишиге карата өзгөчө бир жазалоолор болот. Мисалы, узакка камоо өкүмү чыгат же соттук териштирүүлөр чукул режимде жүргүзүлөт. Мындайда координациялоо маселеси, каржылык процесстер, түпкү булактарды бууп токтотуу деген чаралар болот. Азыр Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешинде терроризмге айыпталган киши боюнча өзүнчө бир баракчасы бар. Андай кишинин мүлктөрү конфискацияланат. Бирок бул тартип эреже өтө кылдаттык менен түзүлбөй калган. في الموارد. مجلس الأمن الآن عنده قائمة فيها المتهمين بالإرهاب. Кээ бир өлкөлөр шектүү террористтердин ысымдарын беришкени менен аларды түзүктөп текшеришпейт деле. Же маселен, терроризмге такыр тиешеси жок, кээ бир бийликтерге жакпаган сындарды айтып койгон кишилер деле болушу мүмкүн. Карасаң эле, алардын ысымы террористтик тизмеде жүргөн болот. Бул эми терроризмге каршы күрөштүн ушундай түрү болуп калдыбы? علاقة لهم بالإرهاب، يمكن هو شوية يتكلم أكثر من اللازم، فجأة تلاقي فإذا كانت هذه الإجراءات Негизи терроризм бар нерсе, гипотетикалык жок нерсе эмес. Терроризм ар кыл жүз менен жашап келе жатат. А бирок ага каршы күрөштөрдөн терроризм азайып кеттиби? Азайган жок. بالأشكال المختلفة، هل أدت هذه الإجراءات إلى التقليل من Терроризм бул түбөлүк душман, түбөлүк кас. Анын туруктуу бир белгилери, мүнөзү жок. Ал каалаган жерде боло берет. А бирок репрессиялык өлкөлөр аны өздөрүнүн репрессиялык кызыкчылыктарына колдонуп, ага карата даяр шылтоолорун дагы камдап койгон көрүнүштөр бар. بأنها تمارس قمعها ويكون عندها مبررات. ثم بعد ذلك عندما أخذت إلى Мени Гуантанамага алып келишкен соң көптөгөн жылдар бою мага такыр кат келбей калды. А бирок канча бир мезгилден соң кат ала баштадым. Бирок ал каттагы жазуулардын көбү кара боек менен өчүрүлө боелуп, кыйды бир максаттар менен каалагандай мааниге өзгөртүлүп салынчу. Мисалы, «Ассалам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, менин сүйүктүү уулум» деп, анан калганы бүт карага боелуп, акырында «Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, сенин апаң» дегенди гана окучумун. كنت أقل معتقل كويتي تصله رسائل. Кувейт өлкөсүнөн эң аз кат алган мен болчумун. А бирок менин үй бүлөм, жакындарым көп эле каттарды жиберип турушуптур. Бирок ал каттарды мага жеткиришпейт экен. Ашып барса, жылына бир кат алар элем, же жылдын башы, же ортосунда. Бул өтө бир пастык эле. Бир ирет үйгө кат жаздым. Аным үйдөгүлөргө жетпейт десем, көрсө, субханаллах, ал кат жетиптир. Жеткенин канча жылдардан кийин билгем. Ал катта атама, апама, үй бүлөмдөгүлөргө даректеп «Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух» деп, анан «Америкалыктар эң сонун адамдар» деп үч илеп белгисин коюп, анан «Булар бизди катты ушинтип калп мактап, калп даңазалап жазуубузду каалашат, а бирок чындык деген буга такыр карама каршы» деп, ал катты ушинтип кыска гана жазган элем. Анан каттын соңунда «Силердин уулуңар Фаиз, жаңы нацисттик концлагерлерден» деп кол койгом. زائفا، والحقيقة على عكس ذلك. كانت رسالة قصيرة، بعدين كتبت «ابنكم فايز في المعسكرات النازية الجديدة»، وكنت واثق أنها لن تصل. Ал кат үйгө жетпейт дегем. Кийин билсем, ал катым жетиптир. Бирок түрмө чалгыны катта «Америкалыктар сонун адамдар» дегенди гана калтырып, калганын өчүрүп салышыптыр. Аңкоолонуп, алар илеп белгисин өчүрбөй коюшуптур. Үй бүлөм илеп белгилеринен кийин эмне маанидеги сөздөр барлыгын ичинен эле түшүнүп алышыптыр. علامات التعجب كفيلة بأن تبين ما هو الذي سيأتي بعد الأمريكان أحسن ناس. فكان هناك نوع من أنواع التعذيب وهو استغلال Түрмөдө кыйноолордун ар кыл түрү бар эле. Атаңа, энеңе, үй бүлөңө болгон сезимдериңи да өзүңө каршы колдонушчу. Үй бүлө, жакындарыңа болгон сагыныч кусаңды болушунча төктүрүп, өзүңө эстетип турушчу. Улам бошошуп, сынып, духуң майышып калышыңды, физикалык турпатың менен чөгөлөп калууңду каалашчу. كذلك كان هناك جنود Анан түрмө кайтаргычтардын арасында туткундардагы тартипсиздикке каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери демиш болуп, камераларыбызга киргизишчү. Бир солдат бар эле, тээ эшиктин түбүндө биз кийгендей сары кийим кийип алган. Анан ошол туштагы камерага тартипсиздикке каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери киришти. Бул тээ биз алгач Гуантанамага келгендеги көрүнүш. Кызматкерлер жаңы солдаттарды машыктыруу үчүн келишиптир. Адаттан тыш бирдеме болуп кетсе, туткундарга кандай мамиле кылыш керектигин айтышат сыяктуу. Эң эле күлкүлүүсү жана кайгылуусу, кызматкерлер жанагы сары кийимчен солдатты тээп сабашты. Ал өөнтөлөп баспай калды. Анан аны аскердик кызматтан бошотушуптур. Адвокатым ошол сары кийимчен солдаттын бошогону тууралуу маалыматты алып келди. لكن المضحك المبكي ماذا حدث؟ تم ضرب استخدام القوة مع هذا الجندي. Туткундар арасынан да баспай калгыча сабалган учурлар көп эле болду. Бир египеттик туткун бар эле. Дени башы сопсо туруп, аны ооруканага алып барышып, кайра ооруканадан майып болуп чыкты. Ал врач менен жайбаракат сүйлөшүп атса, туткундардагы тартипти көзөмөлдөө кызматынын күчтөрү кириптир. Врач туткунду кемсинтип, басынтып, бирдемелерди сурайт. А туткун болсо сүйлөөдөн баш тартып, «Мени кайра камерама алып барып койгула», — дейт. المستشفى وهو سليم تماما، خرج من المستشفى مشلول. تم دخول قوات الشغب عليه وهو في Анан кыйкырык бакырык басынтуулар күчөп, спецназдар анын көптөп сабап, тепкилеп, майып кылып салышат. Ооруканадан ошентип чыкты. Өзү негизи ооруканага бир жери ооруп, анан чыкканда айыгып чыгат го. А ал туткун дени карды сопсо кирип, ооруканадан майып болуп чыкты. الصراخ وتم الشد فهجموا عليه وشل. Дагы бир ооганстандык туткун дагы ошондой майып болуп калды. Аны ооруканага алып барып, операция кылышыптыр. Мен өз көзүм менен көрдүм: жонунда 20-25 сантиметр узунунан кесилген тырыктын изи турат. وحدثت نفس الحادثة مع أخ آخر أفغاني وشل وتم إجراء عملية وفتحت فتحة كبيرة، أنا بنفسي رأيت الفتحة هذه، هو أراني إياها. Башында баса алчу эмес. Операция кылышкан соң өзү басып калгандай болгону менен бир кызыктай мүнөз күтүп калды. Ден соолугунда бир мандем бар экени билинчү. كان مشلول ما يستطيع يمشي، بدأ يمشي ولكن بطريقة تشعر أن الإنسان غير طبيعي. كان الجنود يأتوننا ونحن في الزنازين. Жеке камерада отурганыбызда солдаттар кирип, «Ушундай кыйноолорго, кордоолорго кантип чыдап атасыңар? Силердин ордуңарга биз болгонубузда 3 күн да чыдамак эмеспиз», — дешет. لم نستطع الصبر 3 أيام. قلت له: احذر من أن تظن أننا أقوياء. А мен аларга: «Биз күчтүүбүз дегенден этият болуш керек. Биз күчтүүбүз дебейм, биз силердей эле адамбыз. Бизде деле сезимдер, эмоциялар бар. Кайгырганда кайгырабыз, кээде ыйлайбыз, кээде алсырайбыз. Бирок бизди күчтүү кылган бир нерсе бар жана ал нерсе бизге гана таандык эмес». لكن هناك شيء هو الذي جعلنا أقوياء وهذا الأمر ليس مختص. Ал нерсе баарында бар. А бирок сен, — дедим солдатка карап, — сен андан жүз буруп кеткенсиң, — дедим. أشحت بوجهك عنه. قد أتاك Уландысы бар. بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات قد أتاك، قد أتاك. Биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп таап, анан бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе, видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары, Телеграм каналыбыз дагы бар. Ага дагы катталып, диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдоону каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Баарыңыздарды терең урматтоо менен, Эрнис Кыяз.